Бүгүн, 17-сентябрда, Ош шаардык мэриясынын жыйындар залында спортчуларды сыйлоо аземи болуп өттү. Иш чарага жалпысынан 500дөн ашык спортчулар катышышты. Ошондой эле Токио 2021 дүйнөлүк олимпиадасында спорттун грек рим күрөшү түрүнөн күмүш медаль утуп келген мекендешибиз Акжол Махмудов да катышты. Ош шаарындагы спортчуларга жана машыктыруучуларга Жогорку Кеңештин сыйлоо баракчалары тапшырылды. Ал эми Акжол Махмудовго Исмаил Матраимов кайрымдуулук фондунун негиздөөчүсү Раим Матраимов тарабынан Бишкек шаарынан заманбап батир белекке берилди. Мамлекетибизде Исмаил ата коомдук фондунун президенти Райымбек Исмаилович тарабынан Акжол Махмудовго Бишкектен элитный квартира берилди. Ошону тапшырууга уруксат этиңиздер. Исмаил Матраимов фонду буга чейин да спорт тармагында ийгилик жараткан мекендештерибизге ар тараптуу колдоо көрсөтүп келет.